болдум. Жакшылыкка кыргыз элине кызмат кылган машиналерден болду. Биринчи кадамдардын бири. Жумуштардын бүт изилдөө жумуштарды тоодун башына чыгасыңар, ылдый түшөсүңөр, суукка тонбой жакшынакай ийгиликтин үстүнө жүрүп. Президент Садыр Жапаровдун демилгеси астында бүгүн Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы жаңы техникалар менен камсыз болду. Тактап айтканда 10 Хова оор жүк ташуучу унаа жана 1 Нива машинасы көмүр ташуу үчүн алынды. Бүгүн ушул машинелерди сатып алып тендер менен дагы будан тышкары мына Кудай буйруза 60 Хова келет, аны лизингге алып атабыз. Ошентип өзүбүздүн ГП Кыргыз көмүрдүн мамлекеттик ишкана Кыргыз көмүрдүн ушу өзүнүн автопаркын кеңейтип ушу 2022-2023 жылдын кыш мезгилинде быйылкыдай кемчиликтер болбой тургандай болуп, негиз эле могу көмүрдү өзүбүздүн калкыбызды өзүбүз камсыздап, ар бир шаарларда Кыргызстан боюнча жана топ базаларды ачып, элге льготный баа менен көмүр сатканга Кудайдын буйруза ушундай камкордуктарды бүгүн көрүп атабыз. Бүгүнкү күндө элге арзан көмүр жеткирүү үчүн бул спецтехникаларга болгон суроо талап күч. Жакынкы айларда кошумча дагы күтүлүп жаткан 60 Хова келсе, келерки жылдары элге баасы төмөн көмүр жеткирүүдө эч кандай маселе болбойт дейт Бекмурзаев. Мына Кыргыз көмүрдүн ишкананын былтыркы жылкы прибыли 24 миллион сом болчу. Быйылкы предварительный 188 миллион болуп атат, 200 миллионго барышы мүмкүн могу жылдын аягына чейин. Бул прибыль. Бул 8 эсе көп болуп атат. Бул эмнени айтат? Эмнени айтат? Бул ошол Кыргыз көмүр ишканасында кара кечеде тартип орноп, ошонун баары системага түшүп, бир систематизированный бир нукка түшүп туруп, бүгүнкү күндө көмүр казуу болуп атат. Мурдагыдай билеги жоон, же болбосо жаман ар кандай жанандай деструктивный күчтөрдүн таасири азыраак болуп, таасири болбой, бүгүнкү күндө ушул тармак жакшы прибылга чыгып атат. Министрдин колунан автоунаанын ачкычын алган айдоочулардын кубанычында чек жок. Алар мамлекет жетекчилигине ыраазычылык жолдошту. Бул элдин көйгөйү болчу да. Ошол жерде көмүр ачканга элге кенен көмүр бергенге мына ушундай машиналар керек эле, мына эми дагы техникалар келет деп атат. Жакшы болуп атат, буйруса жакшы. Алла ыраазы болсун баарына. Ушу кара кеченин жумушчусу болом илгертен бир 20 жыл болуп калды иштегенибизге. Ошондон бери келе атабыз да. Кудайга шүгүр, мурункуга караганда азыр жылыштар жакшы эле болуп атат да. Жылыш бар, жакшы. Алла ыраазы болсун. Ар бири 50 миң доллардан тегерегинде айланып атат. Бизге эми Айылбанк лизинговать этип берип атат, лизинг кредитинде алып атабыз. Баш аягы биздики 328 миллионго алынып атат. Бул унаалардан тышкары дагы ошол эле логистика, бизде балыкчыда чоң топ база бар. Биз темир жол менен быйыл ташып баштадык. Ошону да чечели деп погрузчик чоң погрузчиктерди алып атабыз 4-төнү. Эми бул оор жүк ташуучу машиналар кара кечеден көмүр жүктөп келүүгө сапар алмакчы. Алтынбек Бекторов, Алымбек Бектурганов, Регион телеканалы, Бишкек шаары. Бишкектин 1-май райондук соту Бактыбек Калмаматовду 9 февралга чейин камоо чечимин кабыл алды. Саясатчы парламенттин мурдагы депутаты Бактыбек Калмаматовду улуттук коопсуздук комитети рассалык, этностук, улуттук, диний же региондор ортосундагы кастыкты араздашууну козутуу беренеси менен айыптап камакка алган. Ош облустук соту Жеңгө кайманааты менен белгилүү Кыримтөөл Кадыр Досоновду үй камагына чыгаруу чечимин кабыл алды. Маалыматка караганда Кадыр Досоновдун кылмыш ишин иликтөө аягына чыкты. 2021 жылдын 17 декабрында сотко чейинки өндүрүш башталганга чейин айыпталуучунун жактоочусу Назгүл Сүйүнбаева айыпталуучуну үй камагына чыгаруу өтүнүчү менен кайрылган. Арыз 23 декабрда канааттандырылган. Жазык кодексинин 166 беренесинин талаптарына ылайык айыпкер Кадыр Досоновго карата 2022 жылдын 15 февралына чейин үй камагына чыгаруу баш коргоо чарасын тандалган. Бирок бүгүн белгилүү болгондой башкы прокуратура Досоновду камакта калтыруу боюнча сотко жаңы арыз берген. Кыримтөөл Жеңгө жер тилкесин мыйзамсыз басып алган жана кылмыштуу кирешилерди адалдаган деп айыптаган.
23 декабрда президент Садыр Жапаров Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган менен телефон аркылуу сүйлөштү. Өлкө башчылары эки өлкөнүн дипломатиялык мамилелерин түзүлгөнүнүн 30 жылдыгы менен бири-бирин куттукташты. Президент Садыр Жапаров Түркия Кыргызстандын көз карандысыздыгын тааныган, дипломатиялык алака түзүп, элчилигин ачкан алгачкы өлкө экенин канаттануу менен белгиледи. Түркия биз үчүн боордош мамлекет, ишенимдүү дос, ошондой эле мезгил сынагынан өткөн өнөктөш. Кыргызстан Түркия менен мамилеге өзгөчө маани берет деп белгиледи Садыр Жапаров. Өз кезегинде Режеп Тайип Эрдоган 2021 жылы Кыргыз-Түрк мамилелеринин стратегиялык өнөктөш макамы берилгенине 10 жыл болгонун айтты. Буга байланыштуу ал стратегиялык кызматташтык боюнча 2021 жылдын июнь айында өткөн парламенттер аралык жыйында кабыл алынган макулдашууларды ишке ашырууга күч аракет жумшоону сунуштады. Түрк лидери 2022 жылы боло турган кеңештин кийинки жыйынына катышуу үчүн Кыргызстанга келүү ниетин билдирди. Бүгін 24 декабрда Бишкектин Эркиндик бульварындагы атышуу фактысы боюнча шектүүлөр кармалды. 22 декабрь күнү кечки 9дарда Эркиндик бульварында массалык мушташ жана атышуу болгондугу тууралуу милицияга чакыруу түшкөн. Окуя болгон жерге тергөө ыкчам тобу барышып, газ травматикалык тапанчадан 3 гильза жана аңчылык мылтыгынан дагы 3 гильза табышкан. Бул факты кылмыш жаза кодексинин 280-беренеси бейбаштык менен катталган. Мындан тышкары алардын биринен уруксат кагазы бар Сайга 12 маркасындагы жылмакай ок атуучу курал алынган. Кармалгандар убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Ошондой эле жаңжалдын башка катышуучуларын издөө иштери уланууда. Жалал Абад облусунда 7 жаран Хизбут Тахрир уюмунан баш тартты. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү кызматы тарабынан 20-23 декабрь күндөрү экстремист аталышындагы профилактикалык иш-чара өткөрүлдү. Анын алкагында облус аймагында жүргүзүлгөн түшүндүрүү иштеринин натыйжасында милициянын профилактикалык каттоосунда турган 7 жаран Кыргыз Республикасынын аймагында тыюу салынган Хизбут Тахрир экстремисттик уюмдан баш тартышты. Алардын ичинен 6 жаран Нокен районунун, дагы бири Каракөл шаарынын тургуну. Алар буга чейинки кадамдарды туура эмес экендиктерин айтышып, жарандарды ар кандай уюмдарга азгырылбоого чакырышты. Иш-чара учурунда 5 факты аныкталып, 22 кылмыштын бети ачылган. Ошондой эле жыл башынан бери жүргүзүлгөн профилактикалык иш-чаралардын натыйжасында 18 адам каттоодон чыгарылган. Бул жыйындарга укук коргоо жана жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарынын бейөкмөт уюмдардын кызматкерлери коомчулук катышкан. Хизбут Тахрирдин деп мүчөсүн алынган. Азыркы күндө Хизбут Тахрирдин эч кандай мыйзамдарын колдобойт. 2012 жылы Хизбут Тахрир статьясы менен соттолгонмун. Азыркы учурда Хизбут Тахрирди колдобоймун. Мурунку кылган каталарды түшүнүп, ошо 10 аделдин балдары келип түшүндүрүү иш жүргүзгөн негизинде түшүнүп, ошо видео обращениянын өзүнүн ыктыярынан келип чыгып сүйлөп берип атам. 2016 жылы экстремизм, терроризм статьясы менен камалып чыктым. Мен мындан кийин кандай иштерге барбастыкка ваада берем. Мен дагы ошо учетко алынып калганмын. Ошонун негизинде мен ошо Хизбут Тахрир шайтандын Хизбут Тахрирлерин колдобоймун. 2017 жылы 299 статья менен соттолгон. Азыркы учурда ички иштер тарабынан түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Эч кандай өзүмдү колдобойм. Мамлекет мыйзамына баш ийип жашайм.